7 жылдан бери Баткенде чегераны кайтарып, өлкөнүн бүтүндүгүн коргоого антын берген Бакытбек Жедигеров үчүн атамекенди коргоочулар күнүнүн мааниси чоң. Айрыкча Баткен аймагында кошуна өлкө менен такталбаган чегерада кызмат өтө, жоопкерчиликти дагы да күчөйтүп, күтүлбөгөн кырдаалга даяр турууну талап кылат. Чегера Чыр Чатак жаңы келгенде эле көк таштан ызычуу башталып келген. 2015 жылдары мындай бири-бири менен ташатышып, ушун тийип токтоп калчу. Ал мезгилде курал колдонуу деген эмелер болсо да аз болчу. Таш баран калып эле бири-бирин элдер токтоп кайра тарап кетчи, чечилип калчу маселелер. Бирок могу чек ара такталбагандыгына байланыштуу өтө көп эмелер болуп курчуп келатып, акыркы мезгилдерде таш баран эмес, уже курал менен көп өтө көп эме болуп атат. Бакытбек Жедигеров келинчеги менен үй бүлө куруп, түтүн булаткан 5 жыл аралыгында 2 балалуу болушкан. Алгачкы жылдары тар бөлмөдө жашап, үй бүлөлүүлөр үчүн шарт жакшы каралган эмес дешет. Акыркы учурда мамлекет аскер адамдарын турак жай менен камсыздоону колго ала баштады. 2017 жылы келгенден 2-3 ай ошо үй маселесинен кыйналып, кийин ошондон кийин эле жаңы салынган ушу батерлерди берди. Бардык шарттар бар, кышында жылуу, жайда деле өтө ысыбайт. Анан кийин эки балалуу болдук, Баткенге келип эки уулду болдук. Ошол менен жашап келатабыз. Кечээ мен эки аскердик бөлүккө бардым. 2021 жыл кыргыз армиясы үчүн кескин өзгөрүүлөр орун алган жыл болгонун Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткенде өткөн Министрлер кабинетинин көчмө жыйынында билдирди. Биринчи жолу бюджеттин эсебинен аскер техникалары сатылып алынып, армияны күчтөндүрүүгө кадамдар ташталды. Бюджеттен заманбап курал жарак, авиациялык техникаларды сатып алуу, оңдоо иштери колго алынды. Өткөн жылы эле чек ара кызматкерлерине кызматтарына коргонуу боюнча, модернизациялоо боюнча дээрлик 4,5 миллиард сом бөлүп берди. Коргоо министрлигинин авиапаркына эле 1 миллиард 800 миллион сомду кошумча бөлүшкөнгө жетиштик. Мамлекет тарабынан акыркы мезгилдерде көптөгөн мындай кыйын болсо дагы эме бирок колдоо алып келатабыз, колдоп келатат. Көптөгөн чек ара заставалар салып берип, аябай акыркы шарттары менен башка региондордо мындай шарттарды көргөн эмесмин. Эмелер акыркы курал жарак, автоунаалар менен камсыздап келатат. Баткен облусу чек ара маселесинин чордон эмес, патриоттуулукка, кайраттуулукка, эр жүрөктүүлүккө тарбиялоочу жана шыктандыруучу жер. Баткен саясий, аскердик, экономикалык суверенитетти сездирүүчү жер. Кыргыз Республикасынын көз карансыздыгын, аймактык бүтүндүгүн коргой турган жер экенин айткан Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткендеги бир айлык кызматты 2 ай катары эсептелсин деген чечим кабыл алынганын билдирди. 2021 жылы май айынан баштап чек арачылардын айлык маанайасы УКМКнын кызматкерлерине теңдештирилди. Дээрлик 50-70% чейин аскердик наамына, стажына жараша көтөрүлдү. Демек армияда кызмат өтөө, аскер кызматчысы болуу, сыймыктуу иш катары абройго алып келет деп ишенебиз. Ал эми Баткенде кызмат кылган аскер кызматчыларынын кызмат өтөгөн убактысы жеңилдетилип саналып, бир ай кызматы 2 ай санабы боюнча чечим кабыл алынды. Кыргызстан эгемендик алгандан кийин Баткен облусу аймагында чек ара кызматы 1999 жылы эл аралык террордук топ кол салгандан кийин гана уюштурулган. Ошол мезгилден тартып чек араларды кайтарууга жана аскерлерге шарт жаратууга мамлекет маани берип баштаган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.